16 августта 1-чи май райондук сотунда Ата Мекен саясий партиясынын лидери жана экс-министр Дүйшөнкул Чотоновко сот өкүмү угузулду. Судья Айбек Эрнис уулунун чыгарган чечиминде Тикибаев менен Чотонов 8 жылга эркинен ажыратылды. Ошондой эле прокуратура тарабынан аларга тиешелүү мүлктөр мамлекетке өткөрүлөт. Андан сырткары эки саясатчы темир тор артында мөөнөттү өтөп бүткөн соң 3 жыл мамлекеттик кызматка иштей албайт деген өкүм чыгарылды. Убактылуу өкмөттө иштеп кеткен саясатчы Эмилбек Каптагаев бул судьянын Текибаев менен Чотоновко чыгарган өкүмү акылга жана мыйзамга сыйбаган жорук деп билдирди. Эми бул соттолду соттолбогонун эмес, бирок бул соттолуш менен бийлик өзүнүн жүзүн мындан ары карай кайсы жака баратканын, эмне ниет кылып атканын көрсөтүп койду да. Ошон үчүн ар бир жаран ойлонуш керек. Бизге ушундай бийлик керек. Мыйзамсыздыкта жашай алабыз, анткени 10-чу жылы жана 100-дөн ашык биздин баатырлар эмне үчүн курман болду? Алар ушу акыйкатсыздык үчүн, калыссыздык үчүн ошолорго каршы күрөшүп курман болду да. Анан алардын элесин, арбагын тебелеп, ошо 10-чу жылдагы революциянын ураанын тебелеп туруп, кайрадан эле ошондой бийлик, ошондой режимди орнотуштун өзү бул кылмыш. Юристтердин айтымында Өмүрбек Тикибаев менен Дүйшөнкул Чотоновтун жаза мөөнөтү мунапыс боюнча 1/3 бөлүгү кыскарат. Тергөө учурунда абакта мөөнөт өтөгөндөрү үчүн ар бир күн 2 күнгө тете эсептелет. Ошону менен алардын жаза өтөө мөөнөтү 4,5 жылды түзмөкчү. Жарандык активист Эдил Байсаловдун айтымында эки саясатчыны темир тор артына камоого өзүлөрү дагы себепкер дейт. Анткени Өмүрбек Тикибаев бийлик колунда турганда сот жана башка реформаларды өлкөдө жүргүзүүсү керек эле деген пикирде. Эки мамиле мал киши менен, например, саясий көз караштарыбыз кандай каршылашып кетсе дагы, мен мисалы ал жеке ал кишиге, ошол жердеги Айгүл жеңебизге, кыздарына, үй бүлөсүнө ошол мындай жан тартам албетте. Жанагындай зордук зомбулук болуп атса, акыйкатсыздык болуп атса, ал жерде албетте мен саясий мисалы өтө начар. Мен например азыркы деле сот мисалы ошол Өмүрбек Текебаев 2010 жылы жана Текебаев жана калгандары ошол жоопкерчиликти алып ант берип ошону актай алышкан жок. Жана канды мына ошолдун акысын мен азыр берип атам буларгачы. Анткени ошол маселе бар. Ушул деле сот бул жерде курмандык эмес. Сот реформасын значит жүргүзө алган жок бул киши. Значит баягыдай эле ушунчалык ыплас иштер, ушунчалык мурункудан дагы компетентсиздикте баргандары, например, кыжырыбызды кайнатат. Бирок мен эч кандай жанагындай өзүмдүн саясий критикамды мындай жеке мамиле менен айырмаланам. Анан кийин буйрутмасы так эле көрүнүп атпайбы. Процессуалдык нормалар бузулуп атса, бул жерде акыйкаттык жок. Өмүрбек Тикибаевдин жактоочусу Искен Афиджановдун айтуусунда Дүйшөнкул Чотоновдун жактоочулары менен биргеликте апелляциялык арыз менен шаардык сотко кайрылышмакчы. Вы знаете, для нас это было. Биз үчүн күтүлгөн эле чечим болчу. Эмне себептен? Анткени сот биринчи күндөн баштап эле айыптоочу тарапка өткөн. Көптөгөн мыйзамдуу кайрылуулар четке кагылган. Бирок тилекке каршы айыптоочулардын эптеген кайрылуулары мүмкүнчүлүк түзүлүп кабыл алынып турган. Бирок биз баарына карабай бардык жогорку сотторго кайрылабыз. Кыргызстандан акыйкаттыкты таба албасак, андай эле аралык институт сотторго кайрылып акыйкаттыкты издейбиз. Стороны обвинения были удовлетворены. Саясатчы Адахан Мадумаров Өмүрбек Тикибаев менен Дүйшөнкул Чотоновту темир тор артына кесилип кетишкен саясатчылар көп дейт. Бирок аларга баардыгына түзүлгөндөй шарттар берилдиби деген ойдо. Соттор чыгарган чечимдер калыс, ачык болуп элди ынандырганда гана ачык айкын адилеттүүлүк болот деген пикирде. Кеп анын соттолгондугунда эмес, кеп сот кандай жүрдү. Ушул ар бир нерсени так-так ордуна коюп коюшубуз керек да. Соттолду, мына ошол иштери боюнча дейт. Эгер ошондой болгон болсо далил барбы? Далил болсо ошолордун баарын кашкайтып көрсөтүп коюу керек. Кеп ушунда. Кеп
Текебаев соттолуп кетиптир, же башка болуп кетиптир деген маселе анда эмес. Мына дал ушундай эле сөздөр менен Талгар Беков да жатат. Дал ушундай сөздөр менен Садыр Жапаров жатат. Кеп соттолгондугунда эмес, кептин баары соттун кандай жүргөндүгүндө. Аларга ушундай бир укук берилдиби? Алар өзүн өзү адам инсан катарында, жаран катарында коргогонго бардык шарттар түзүлдүбү? Бардык тараптарга бирдей шарт түзүлдүбү? Же тек гана ошол прокурор айыптады, айыптаганы туура ушундай чечим чыгарып коебуз деп чечим чыктыбы? Ге ушунда. Сот миң жерден чечим чыгарсын, эгерде элди ынандыра албаса, бале болот. Эсиңерге сала кетсек, Өмүрбек Тикибаев менен экс-министр Дүйшөнкул Чотонов орус жаранынан 1 миллион пара алды деген негизде кылмыш ишин башкы прокуратура козгоп, тергөөнү УКМК өзү жүргүзүп, башкы айыптоочулар бул иште саясат жок экенин айтышкан. Азамат Айтбаев, Дастан Кадыркулов, Атайын Next TV, күндүн темасы үчүн.